Палестина бүткүл адамзаттын кайгысы. Ыйык Рамазан айынын акыркы жума күнү 2024-жылы Аль-Умма кайрымдуулук фонду жана көз карандысыз аналитикалык дин, укук жана саясат борбору менен биргеликте жыл сайын өтүлүүчү Палестина бүткүл адамзаттын кайгысы деген темада тегерек стол үстүндө талкуулоо болуп өттү. Иш-чарага 250дөн ашык адам чакырылган. Диний, коомдук ишмерлер, аналитиктер, философтор, жазуучулар, журналисттер, мамлекет ишкерлери, маданият жана башка улуттун өкүлдөрү, башка мамлекеттин элчилеринин өкүлдөрү жана жогорку кеңештин депутаттары да катышты. Иш-чарага башка диндин өкүлдөрү дагы болду. Православ епархиясынын өкүлү Алексей ата Палестина бардык үч дин үчүн ыйык жер экендигин жана алар көп жылдардан бери Палестина элине колдоо көрсөтүп, тынчтык үчүн тиленип, ошондой эле биринчилерден болуп Аль-Умма фонду аркылуу Палестина элине каржылык жактан жардам көрсөткөнүн белгиледи. Для православных христиан сегодняшнее мероприятие имеет большое значение и такой глубокий сердечный отклик. Данное мероприятие, когда в конце Рамадана, последняя пятница Рамадана, проводятся такие мероприятия, они назывались «О мире в Иерусалиме», а уж последний год нам новую повестку, такую страшную поставил, такую боль о Палестине, трагедия страданий людей. Она находит почему живой отклик в сердцах православных христиан. Тарыхта биринчи жолу ислам дининин 3-чү ыйык Аль-Акса мечитинин имамынын орун басары Палестинадан иш-чаранын катышуучуларына жана кыргыз элине мусулмандарга кайрылып, колдоо үчүн ыраазычылык билдирип, Аль-Акса мечити бардык мусулмандар үчүн мурас экендигин айтып өттү. Сегодняшний круглый стол, он посвящен именно той ситуации, которая сейчас сложилась вообще на Ближнем Востоке, в особенности в секторе Газа, то есть посвящен Палестине. Палестина – боль всего человечества, потому что мы все свидетелями, каждый день гибнут люди, каждый день убивают, на глазах у всего мирового сообщества убивают детей, женщин, очень много погибших, и это продолжается действие, понимаете, несмотря на международное сообщество мнения, несмотря на ООН, все это продолжается. И поэтому вот эта вот круглый стол нацелен объединить всех граждан, независимо от национальности, конфессии, пола даже, да? Ассаламу алейкум. Мы сегодня тут пришли представлять Пакистан, поддержать наши братья из Палестины. Желаем всем мире, чтобы был мирно, спокойно. Мероприятие сегодняшнее очень полезное, очень плодотворное. Например, лично я от себя скажу, что очень рад, что такие мероприятия проходят. Если внимание не обращать на эти проблемы, то мусульмане потеряют единство. Как раз такие мероприятия и помогают объединению, солидарности, повышают чувство имана. Да? Тегерек столдо Палестинада учурда эл аралык деңгээлде болуп жаткан актуалдуу кырдаал боюнча Газадагы окуялар дүйнөлүк саясаттын күн тартибин өзгөртөт. Аль-Акса мечитинин мусулмандар үчүн маанилүүлүгү, Газа элине гуманитардык жардам жана ошондой эле өзгөрүү доорунда мусулмандар кандай болушу керек деген темада баарлашуу болду. Тегерек столдун жыйынтыгында резолюция жазуу сунушталып, көптөгөн практикалык сунуштар айтылды. Ошондой эле мамлекет башчысына жана дүйнөлүк деңгээлде гуманитардык жардам көрсөтүлүп жатканына ыраазычылык билдиришти. Андан соң биргелишип Палестина жери эли үчүн дуа кылынып, Кадыр Ажы Маликовдун Аль-Акса жана Аль-Куддус мечитинин исламдагы орду аттуу 3 тилге которулган китептери таркатылды. Иш-чаранын аягында жыл сайын болуп туруучу достук ифтары долбоору дагы болду. Достук ифтарында башка улуттар менен достукту, биримдикти көрсөтүп, Палестина элине дагы тилектеш экендигин билдирүү жана бул иш-чара адамдын динине, улутуна, көз карашына карабастан баардыгы бир жерге стол үстүндө жыйналып, өздөрүнүн маданияттын, улуттук тамак аштарын көрсөтүшүп тартуулашты. Ифтардын соңунда иш-чаранын катышуучулары сөз сүйлөп, улуттар арасындагы достукту, биримдикти жана Палестина элине тилектеш экендигин айтышып, иш-чаранын уюштуруучуларына ыраазычылык билдиришти. Умма журналы менен көп жылдардан бери палестиналык диаспоранын атынан палестиналыктардын укуктарын көтөрүп, коргоп келген коноктордун айрымдарына Палестинанын белгилүү сүрөтчү Махмуд Аббастын Кыргызстанга басып чыгарууга уруксат берилген сүрөттөрү билекке берилди. Биринчиден бүгүнкү ошол тегерек столдун маани маңызы өтө терең.
Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, мұсылмандардың бәрі бір дене сияқты. Ошол денеге қайсы бір жерінен ине тікенек кіре тұрған болса, дене сыздайды да, ошоны сезіш керек дейді да. Ошондой болуш керек деген. И спасибо журналу «Умма» за то, что оказывают поддержки внутри Кыргызстана, за границей. Спасибо вам большое. Последнюю пятницу священного месяца Рамазан 2024 года мы совместно с независимым аналитическим центром «Религия, право и политика» проводим ежегодный круглый стол, посвященный теме Палестины. Как вы знаете, этот день во всем мире считается днем солидарности с палестинским народом. И сегодня приглашены ведущие эксперты, журналисты, религиозные деятели, общественные деятели, писатели, также представители разных национальностей, и в том числе палестинцы, где будут обсуждаться актуальные темы, повестка дня на международном уровне. Это вопрос ситуации в секторе Газа, оказание гуманитарной помощи, также каким должен быть верующий в эпоху перемен и так далее. По завершению данного круглого стола, иншаллах, мы планируем провести наш ежегодный уникальный проект, который называется «Ифтар дружбы», где за одним столом в этот священный месяц Рамазан соберутся представители разных национальностей для демонстрации своей культуры, единения и сплочения.